Улуттук госпиталдын нейрохирургия жана нейротравматология бөлүмдөрү капиталды оңдоп түзөөдөн өтүп жатат. Буга байланыштуу бейтаптар убактылуу башка бөлүмдөрдө дарланууда. Август айында башталган жаңылоо иштерин ноябрда бүткөрүү пландалган, бирок казынадан бөлүнүүчү 70 миллион сом кечеңдеп жаткандыктан иш өз ыргагында жүрбөй жатат. Нейрохирургия менен нейротравматология бөлүмдөрүндө 9 бөлүм жана 3 операция жасоочу жай бар. Бетапкана өткөн кылымдын 1965 жылдар салынган. Курулганда жарым кылымдын жүзү болгон имарат. Бир гана жолу жеңил желпи ремонттолгон. Полностью эле чирик түшүп калганда ушул баары. Оорукананын дубалдары жарака кетип айласыз абалда. Анысы аз келгенсип канализация, электр жабдыктары, суу түтүктөрү чирип калган. Эшик терезелердин дагы эскилгиге бак жетип, терезеден арылдап суу кирип турат. Ал эми оорукананын тешилген чатырынан аккан жаандын суусу бейтаптарга жана дарыгерлерге ыңгайсыздык жаратып келген. Капиталдык ремонт оорукананын чатырынан баштап жер төлөгө чейин жүргүзүлөт. Бул жерде канализация жана жылуулук системасы толугу менен жаңыртылат. Чатырдын жалпы аянты 4500 квадрат метр. Анын баары четинен жаңыланып баштады. Бөлүмдөргө жаңы жылыткыч, эшик терезе, электр зымдарын орнотуу пландалган. Бул жерде мурун мындай бөлгөн стойкасы жок болчу, азыр ошондой стойка кылдыртып атабыз. Биякта жаткан бейтаптарга суу чачырабай, көрүнүп киши эмне кылып атканын көрүнбөгөндөй таза, цивильный жаңы нерсе болсун деп. Капиталдык ремонтко бюджеттен 70 миллион сом каралган. Ал акча азырынча бериле элек. Госпиталдын жетекчилиги бул каражатка П корпусун жана Иса Ахунбаев атындагы клиниканын бир бөлүгүн ремонттоп, чатырларын алмаштырууну пландаган. Потолокторунда уже немелери, кандай краскалар кармабай калган, койкалары болсо аябай эски жана темир койкалар болчу. Алдын жетишинче оңдоп түзөп, ремонт иштерин жүргүзүп жатышып турган негизиненчи. Бул да өз жакшы нерсе деп ойлойм. Ремонт иштерине байланыштуу бейтаптардын орундары госпиталдын башка бөлүмдөрүнө көчүрүлгөн. Хирургический биздин эски бир корпусубуз бар болчу. Ошол жака котордук, баарысы батты, батып полный иштеп атышат. Кичине тарыраак, бирок жумуш жүрүп атат, жумуш токтогон жок. Бейтаптар келип эле атат, мурункудай эле иштеп атат. Улуттук госпиталга өлкөнүн баардык аймактарынан келген бейтаптар кайрылат. Андыктан оорукана жетекчилиги ремонт иштерин тез арада бүткөрүүгө кызыктар. Бирок иштин өз убагында аякташы каражаттан көз каранды. Насихат Эсенканова, Алтынкан Бабаев, Коомдук 1-канал.